Саламатсыздарбы урматтуу көрөрмандар, мен бүгүн сиздерди орус падышалары минген машиналар менен тааныштырамын. Же болбосо башкача айтканда гон, гараж особого назначения. Өзгөчө маанидеги гараж. Анда эмесе кеттик достор. Бул гаражда Николай II падышадан баштап Ельцинге чейинки, Путинге чейинки падышалар минген машиналар турат. Бул Николай II машинасы. Бул автомобиль Дилона Белвиль Франция автопромунун чыгарган машинасы. 60 ат күчү жана 100 км ылдамдыкка чейин чапкылай алган бул машинаны. Ал эми бул силердин экраныңардагы сулуу кыз Mercedes. 1910-жылы чыгарылган. Чапкыласа 130 км ылдамдыкка чейин чыгат жана бул машинада Николай II падыша жүргөн. Ал эми бул экраныңызда кара сулуу кыз Rolls-Royce Phantom Англиянын машинасы. Бул машинада Ленин жүргөн. Ал эми бул ак сулуу ZIS 101A. Бул машинада Сталин жүргөн. Сталин канчалык Американ машинасын жакшы көрсө дагы курнамыстан ушул машинага түшкөн. Советтик алгачкы лимузиндер экспонат. Советтик алгачкы Packard десек жарашуудай, ушунчалык коозул чыгарган. Бул машиналар атайын Кремлевский адамдар үчүн 1941-жылдан 1961-жылга чейин чыгарылып турган. Согуштан кийинге чыгарылган алгачкы советтик лимузиндер деп аталат. 140 ат күчүнө ээ болгон. 8 цилиндрлүү 140 км чуркай алган. Ал эми бул болсо Packard Motor Car Company made in USA. Америкадан чыгарылган Packard 12 бронированный лимузин экспонат. Максимальный скорость 145 км ылдамдыкта чуркай алган. Салмагы 2,5 тонна. Сулуулугун сөз менен айтып жеткирүү өтө кыйын. Бул машина 4 тонналык ZIS 115 деген жолдош Сталиндин машинасы, бронированный лимузин. Дерезесинин калыңдыгы 6 сантиметр, 100 километрге 32 литр бензин ичет. Багынын сыйымдуулугу 80 литр. Азыр сиздерди мына сулуу кыз менен тааныштырамын. Бул сулуу кыздын аты ГАЗ-12 ZIM. 1948-жылдан 1961-жылга чейин чыгып турган. Бензин менен жүргөн, 120 км ылдамдыкта чуркай алган, 90 ат күчү болгон. Эми бул силердин экраныңардагы сулууну ак бозат десемби же көкчө деп койсомбу, кыскасы ZIS 110B кабриолет, 8 цилиндр, 104 км максимальный скорость, 100 км 23 литр бензин ичет. Биринчи жолу 1953-жылы Кызыл Аянтка парадка чыккан. Бул машина болсо ZIL 111A деп аталат. Бул машинада көбүнчө айрыкча бул машинаны Леонид Ильич Брежнев сүйгөн жана ошол Брежнев жүргөн. Жана правительство адамдар ушул машинада жүргөн. Бул дагы өкмөттүк маанидеги машиналар. ZIL 14 тоже правительственный машиналар. Кортеждин көркү болуп жанында жандап жүргөн мотоциклдар. Жогорку ичиндеги адамдар жүргөн Чайка автомобилдери. Кыргызстан Компартиясынын биринчи секретары Турдакул Усмалиев да ушундай Чайкаларда жүргөн. Атайын өкмөттүк адамдар үчүн чыгарылган машиналар. Советтер Союзунун маалында мындай сулуу тулпарларды жөнөкөй элге минүүгө уруксат жок эле. Ал эми бул машина болсо Победа деп аталат. Бул машина жалпы элге доступный, ой элдер баары көп минилди бул элдин ичинде. Генеральный секретарь ЦК Компартии СССР Жолдош Брежнев, Жолдош Андропов, Жолдош Черненколорду көзөткөн атайын спецслужбанын машиналары. Волга. Бул машиналар брондолгон жана башка атайын радио связдар менен
жабдылған, атайын жасалған КГБ-нің машинасы. Ал эми бул кортеждерди болсо өзүңүздөр билгендей, Михаил Сергеевич Горбачев, Борис Николаевич Ельцин жана Владимир Владимирович Путиндер дайым колдонуп келишкен. Мындан аркы видеолорубузга комментарий берүүнүн кереги жок. Аны өзүңүздөр жакшы билесиздер. Лимузин, газ, Путиндин алгачкы президенттик маалындагы машиналар алганын өзүңүздөр көрүп аласыздар видеонун жүрүшүндө. Ушул видеолар менен сиздерге жакшы маанай тартууладык деп эсептеймин. Жана видео жаккан болсо комментарий калтырып, лайк басып коюңуздар, жакпаган болсо дизлайк басып коюңуздар. Так вот, если там кто-то наймет полетим. Вот там вот как вот